Аллах Таала ушундай адам баласына ичек, чабак, ашказан бар, башкасы бар, ушундай күчтүү завод кылып коюптур да. Башка заводдорго барганда дейт, заводдорго барсаңыз, бир эле кызмат кылат, бир эле таш майдалайт. Ага темир салсаңыз, сынып калат. Дагы жумшак нерсе кылсаңыз, дагы бирдеке болот. Кудайга шүгүр, адам баласыга каалаган нерсени жер жемиши түрүнү саласыз да, алмак салмак. Биринин аркасынан биrini, биринин аркасынан бирини. Тоюп калганда дагы азыраак кошумча кылып коебуз. Азыраак. Ач калбайын, кечке суусап калбайын деп. Мына ошондой болсо дагы, Аллах Тааланын берген неаматыны ушундай хазым кылып, иштеп чыгарып коюп атат да. Бул Аллахтын неаматын көрдүңүзбү дейт да. Эгер Аллах Тааланын неаматын сиз менен биз эсеп китеп кылып жете албайт экенбиз да. Ошондуктан, туугандар, Аллага көп көп шүгүр кылайлык. Басканыбызга, көргөнүбүзгө. Мына Аллах эмне дейт? Эй, пенделерим, мен силерге көргөнгө көз бердим, укканга кулак бердим, сүйлөгөнгө болсо тил бердим дейт. Басканга пут бердим, кармаганга кол бердим. Жакшы кайсы, жаман кайсы, арам кайсы, адал кайсы, пайда кайсы, зыян кайсы, муну ажыратканга акыл эс бердим дейт. Кудай Таала берген акыл эс менен сиз, биз байлыкка жеттик, бийликке жеттик. Бала чакалуу болдук, үйлүү жайлуу болдук. Бул кайдан келди? Ким берди? Муну, албетте, Аллах Таала берди. Бул акылды бир кен жок экен барып эле казып ала турган. Ден соолукту эч каерден сатып ала албайт экенбиз. Көзүбүз көрбөй кала турган болсо, көздү бирөөдүн көзүн бирөө кылып коюп ала албайт экенбиз. Бул баары Аллах Тааланын өзү үчүн берилген бир чоң неамат экен, туугандар. Бул неаматты эмне кадыр кымбатыга жетейлик. Аллага шүгүр келтирелик. Ушундай акыл эс менен сиз, биз ушул даражага жеттик. Үйлүү, бала чакалуу болдук. Байлык, бийликке жеттик. Эми Аллага көп көп шүгүр кылайлык. Бунун өзүбүздүн акылдуулугубуздан, өзүбүздүн акыл эстөө шустрыйлыктен эмес, балки Аллах Таала сизге, бизге ушул неаматты берди.